Бул теплонасос 2,5, 2,7, 3 киловаттка чейин алат. Муз аябай суук болгон убакта 3 киловаттка чейин алат токту. Ошол убакта, мисалы, 3 киловатт, а бизге болсо 5 киловатт берилет. Ошол 5 киловаттын 3 киловаттын эмеге кетсе, 2 киловатты Аристонго, анан стиральный машина, анан Тефаль, ушунун баары кирет ошол жаккачы. 5 киловатты бул аябай суук болгон убакта, 3 киловатты пайдаланып аткан убакта, мисалы, стиральный машина сайып койсоң, иштей берет экөө. Анан Тефальды кошкондо өчүп калат. Ошол убакта бирөөнү өчүрүп турасың: же отопленияны өчүрөсүң, же стиральный машинаны өчүрүп коесуң да, эчтеке болбойт. Эми стиральный машинаны постоянно эле кир жууй бербейсиң да. Дагы айтып кетчү нерсе: үйдө термодатчик бар. Ошо термодатчик менен каалаган градусуңа коюп аласың. Мисалы, быйыл биз 24кө чейин койдук. Мына азыркы убакта 21, 22 градуста турат. Ошондо бул өзү иштеп, өзү өчүп турат.